Кандайсыздар? Чолпонумду түшүндүрмө сабак биринчи. Күлөйбүз, коюп койдук э. Чолпонумду шашпай, шалака эле Асидор дебеңиздер. Ойнойбуз шашпай. Ляны таптык, монтуп кармабайбыз, бош таштайбыз кенен отурабыз дагы баштайбыз. Ля, ля, до, ля, до, до, си. Сини ойногондо чыпалабыз менен экинчи кылды монтип тийгизип коебуз экинчи кылга. Муну ачык эле сини баспай, экинчи кылга сини ойноткондо тийгизип коебуз чыпалабызды. Си деп ылдый бүттүкпү? Кайра ылдыйдан баштайбыз. Си, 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 ля, до, до, ля. Анан реприза деген знак, бул кайталоо. Кайра башынан да бир жолу кайталайбыз. Шашпайбыз. Ля, ля, до, ля, до, до, си. Си, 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 ля, до, до, ля. Ля, си, до, ре, ми, ми, до. Ми, ми, ре, ре, до, до, си. Ля, си, до, ре, ми, ми, до, до, ре, ре, до, до, ре, си, ля. Анан дону төрт жолу до, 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 рени эки жолу ылдый, ре, ре, си, ля, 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 ля. Кандай экен, оңой түшүндүрө алдымбы? Ушинтип шашпай ойнойсуздар, нотасын айтып ойнош керек сөзсүз түрдө. Нотасын туура жазгыла, анан туура шилтемди, могул жактан шилтейсиз, тепкени так комуздун ортосуна коесуз, унутпайбыз. Комуздун башы менен ийнибиз тең болуш керек, колубуз тырышпаш керек, алма кармандай кармайбыз, могул жерди монтпейбиз. Ошонун баарын ичиңизден контролдойсуз. Мындай айтып эмес, ай сен монтип отур эмес, ичиңизден баарын ий мен түз отуруп атамбы, муну өйдө болуп кетти, ылдый кылайын, муну могул жактан ойноп кеттим, могул жактан ойноюн деп ичиңизден өзүңүздү контролдоп турасыз.